Кайсыл жерге чейин бастырып келдиң анан? О, беделерди карап келдим, досум, суу койгон беделер. Кечээ өйдөгө минген элем, бүгүн ылдыйга. Тердебептир го бу. Канча кичине тердейт. Эмне дейт ала немеге, Аксыга барып? Төөнү алыш керек да, кудай кааласа. Кудай буюрса, жакшы ниет кыла бериш керек, а? Алам эле деп атат го, Сейке сүйлөшсө. Бир нерсесин алам деп атат го. Көрсөтчү мындай жылоолорун. Жылоолор. Эменең. Болду, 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 болду. Буюрса, бул ат деле сатылат, бирок улактан кийин сатылат. Ой, сурап атат мунучу. Эме. Брачкалар бар эле, ака, бериң, даканда минейли дейт. Туп турула деп атам. Улакка барып салып, кулагына карап сатабыз деп. Анан улакка деп өзү ат таппай койдук, ачыгы. Ооба, даяр ат, ат көп да, семиз болду. Бүт аттар семиз экен да. Ооба, бир күндө улакты деп жакшы атты пачан чарбаш керек да, дос. Даяр ат болсо. Дагы бир ат алам, досум, даяр ат болсо байланышып кое берсин, досум. Ооба. Дагы бир ат болсо жакшы. Эки ат жүктөп барайлы, а? Ооба. Улак ишеничтүү болуп. Баасын келишебиз. Мына биз деле өзү өтө мактоо менен жана возвраты менен салып көрүп, акчасын бергиле деп алдык, бирок нак берип алдык акчасын. Себебин кылсак, Алла Таала бул жагын өзү оңдойт. Ат жакты, алдык. Жашы эмне эле? 4 асый, досум. 4 асый. Ошо казакка кеткен кара дакандын уругунан деп берди го. Ооба. Казакка кеткен кара дакандын баласы бар экен Кара Булакта. Кара Булак деген айылда. О, Жалал Абадтын кара булагы. Келишти, досум. Ошо Тарастын баласы экен. Буну Бу ээси менен сүйлөшүп койдуңбу? Кечээ сүйлөштүм. Буну Россияда туруп өзү алып койгон экен. Келип, кичине улакка чаап ойнодум дейт. Бир ат деле чаппадым дейт. Бирок таанышынан алган экен, өтө катуу жараган экен булчу. Үстүлөрүндө жоорлору бар, досум. Айыккан жоорлору бар да. Катуу минилген экен да анда. Өтө эзген экен. Анда зор экен. Эгеси айтышы боюнча. Эзилген аттын тарбиясы ошол боюнча калат да. Кышык болот да. Тизгин менен барат деди го. Эми кудай кааласа, эртең 18инде улак чечет эми. Эми барып көрөбүз да. Ооба. Бирок баргыдай жаныбарчы. Кичине мээнет кылып атабыз, досум. 5-6 күн ичинде уйкуну кечебиз да. 18и уже жарыя чыгыптыр, а? Ооба. Зеригип калгандыр палбандар. Сорундар өтө жакшы экен, а? Жакшы экен, досум. Я, Алла ыраазы болсун, ушул тараптанчы Ала Бука, Аксы Жакшы, а? өтө мындай сонун кылып берет да. Байген жакшы коет. 17си кетебиз, а? 17си 17 барып. Бир күн мурун кетейли. Дагы бир ишеничтүү, мындай атыма жооп дегендер байланыш кылачы. Ооба. Туура келсе баалашып алайлы, дагы эки ат Улакка жүктөп даяр барайлы. болсо, а? Даяр болуш керек болгон. Биз көрүп атасың го, досум, апарып салса боло берет деп көбү көрсөтүп атат. Эми биз семиз атты апарып салбайбыз. Атка эми убал. Улактан келгенден кийин кыйналат да. А, жакшы. Мына бизде даярдык ушундай болуп атат. Аламан улакка ким барат? Комментарий жазгылачы. Эр чаппагандар барып тамаша кылып келели. Аттарыбыздын жараганын көрүп келели.